Tarıhı imaratlarga bay, jayında da, kışında da jap-jaşıl bolgon Ысык-Көлдүн борбору деп аталган Каракол шаарындабыз. Аталган шаар 1869 жылы шаар болуп түптөлгөн. Андан бери ичиндеген кылымдарды, ичиндеген жылдарды баштан өткөргөн шаар бүгүнкү күндө өнүгүү жолунда. Дегеним, мен азыр турган Каракол шаарынын эң негизги көчөлөрүнүн бири болгон Токтогул көчөсү. Токтогул көчөсү ушул убакка чейин мындай мемиреген асфальт басты элек болчу бул көчөгө. Айдоочулар аң чөнөктүн айынан быйта өтүп эмес, кайсынысы тайызыраак болду экен деп айдап калган деңгээлге жеткен. 2021-2022 жылдары аталган жолду республикалык бюджеттен 160 миллион сом бөлүнүп, жолдун 2600 метрин оңдоп, бүгүнкү күндө мындай мемиреген жолго айланып отурат. Саламатсызбы? Аты жөнүм Асылбек Байалиев. Биздин шаар долбоору. Бүгүн биз Каракол шаарынын жетишкендиктери, өзгөчөлүктөрү, ошол эле маалда социалдык көйгөйлөрү туурасында кененирээк чагылдырабыз. Андыктан биз менен болуңуз. Жекеле негизги көчөлөр эмес, борбордук аянты, өзгөчө кооздолуп, оймолорунун бери чүрүлүп, кичинекей көчөлөрүнүн бери Каракол шаарына жолдор оңдоо болгон. Анан жолдордун дагы кандай бөлүктөрү оңдолду, биз жол чарба ишканасынын жетекчиси Эрлан мырзадан сурап келебиз. Саламатсызбы? Эми Эрлан мырза, айтсаңыз, бул Каракол шаарында дагы канча чакырым жол жасалды? Алар кайсыл убакыттан бери жасалып келатат? Жана дагы республикалык бюджеттенби же жергиликтүү бюджеттенби? Бизде Каракол шаарында союз тарагандан бери 30 жылдан ашуун убакытта негизги жолдордун баары мышыгыйлар абалга келип калган. 2021-2022 жылдары Каракол шаары боюнча 10 километр 490 метр жолдор жасалган, негизги жолдор. Алардын ичинен атай кетсек, Токтогул көчөсү, Тыныстанов көчөсү, Торгоев көчөсү, Пржевальский көчөсү, баасы 521 миллион акча негизи өкмөттөн каржыланган Каракол шаарына. Тыныстанов көчөсү эң негизги көчөлөрдөн. Силер көрүп тургандай, бул жерде биздин негизги борбордук аянтыбыз, борбордук аянтка чейин жасалган. Шаардын ичинен жөө адамдар басчу 25 километр жол жасалган, жөө жүрүүчүлөр жасалган. Азыр асфальты толугу менен бүтө элек, асфальтын ушул жылы басып бүтүрөбүз. Анын баасы 93 миллион акча, бул республикалык бюджеттен каралган. Ошондой эле Каракол шаарындагы дагы бир жетишкендик. Республикалык бюджеттен 80 миллион сом бөлүнүп, Каракол шаарынын өзүнөн чыга турчу асфальттагы, бетондагы чыгарган бул ишкананын курулушу. Каракол шаарынын ички жолдорун оңдоого, ирригациялык иштерди аткарууга, латокторду салууда мына айтканда ушул ишканада эле чыгарып алышат. Бүгүнкү күндө бул жерде жалпысынан 54 кызматкер жумуш орду менен камсыз болуп, иш тынымсыз жүрүүдө. Бизде баш аягы 53 миллион акчага бул Ысык-Көлдүн өнүктүрүү фондунан жана республикалык бюджеттен жана жергиликтүү бюджеттен биригип 53 миллион акчага ушул техникалар алынган. Мынакей бул жерде асфальт басчу техникалар, бул погрузчик, анан жолду таптаган техникалар. Бизде негизи баш аягы 13 единица техника келген. Бул негизгилери бул жерде. Бизде ылдыйкы гаражыбызда да калган техникаларыбыз токтогон. Битум сакталуучу цистерналар, бул жерге битумдар келип сакталат. Бул негизги заводубуз биздин. Мунун кубаттуулугу саатына 80 тонна асфальт чыгара алат. Бул асфальт завод Кыргызстандагы жаңы келген заводдор. Бул кубаттуулугу ошо 80 тонна. Мындай Кыргызстанда ашып кетсе бир 3 завод бар. Эң акыркы жаңы типтеги заводдор. Бул заводдуку асфальт бул жерде бышырылып, ар жагынан куюлуп түшөт машинеге. Битум бул жеринен трубалар аркылуу кошулат. Ошо кубаттуулугу эң чоң бул завод. Бул бетон завод, мунун наркы 34 миллионго келген. Бул дагы жаңы заводдордун бири. Бул жерде бизде семен сакталат. Бул жагынан болсо материал түшөт.
Анан бул жеринен чалынып, анан бул жерге миксерлерге даяр бетонду куюп берип турат. Күнүнө канча көлөмдө бетон чыгып турат? Муну саатына 40 куб бетон бере алат. Биз буга чейин латокторду жана жолдордун бардыгын жеке ишкерлерден сатып алып келгенбиз. Биздин бул заводдордун келиши менен мына ушул сыяктуу болду. Мына булар деген ар бири латоктордун кичинекей латоктору, кичинекей чоң латоктордун B2, B3 деген номиналдагы латоктор куюлат өзүбүздөн. Анан мындай болгон кольцолордун калыптары. Шаарларга эң бир дагы бир көрк берүүчү бул андагы жарыктандыруу тармагы. Мисалы, элестетсеңиздер, мен азыр Каракол шаарынын көчөсүндө турам. Мына айтканда 2018-19 жылдар деп элестетсек болот. Анткени ошол жылдар жарыктандырылган, анда санда эле бирден мындай фонарлар орнотулган. Мына айтканда айылдан деле айырмасы жок десек болот. Ардан жылдар өтүп, убакыт өтүп, бүгүнкү күндө Каракол шаары 2022 жана 2023 жылы кандай жарыктандырылды десеңиздер, мына жапжарык бардык нерсе көрүнүп турат. Кандай керемет. Бул да болсо шаардын көркүнө көрк кошот. Бүгүнкү күндө Каракол шаарында 7000 ашык фонарлар орнотулуп, жергиликтүү жана республикалык бюджеттен каражат бөлүнүп жатат. А буга чейин мурунку 2018-19 жылдары дээрлик 2000 гана ашык фонарлар болуп келген. Бул биз турган көчө Масалиева көчөсү. Бул жака эң биринчиден республикалык бюджеттен урматтуу Садырбаевичтин колдоосу менен республикалык бюджеттен 30 миллион сом каралган. Ошол проекттин эң биринчи көчөлөрдөн деп Масалиеваны түшүргөнбүз. Ушул жака 1885 фонар алынган шааргача. Ошондон азыр 70% ишке ашырылып отурат. Мына биз 1 май көчөсүндө турабыз. Бул жактагы республикалык бюджеттен каржыланган. Ага кошумча Кутманалиев көчөсү дагы бул дагы республикалык бюджеттен каржыланган. Өзүбүздүн сотрудниктер менен күнү түнү талыкпастан эмгек кылып атабыз. Бул биздин кызматкерлер күндүз Таштанды иргечүү заводунда чогултуу иштеринде дагы өздөрүн алгылыктуу көргөзүп атышат. Күндүз иштейт да, кечкисин өзүбүздүн освещенияларды кошобуз. Буларга ага кошумча дагы акча төлөнбөйт. Булар өзүлөрү патриот, мындай мекенчил балдар, бардыгы иштеп аткан жаш муундар өзүн көргөзүп атышат десек болот. Бул биз турган көчө основной центральный көчөлөрдүн бири Токтоолу көчөсү. Мунун жарыктандыруусу 21 жылы жергиликтүү бюджеттен каржыланган. Шаарлардагы ушундай негизги көчөлөр, бардык көчөлөрдүн жарыктандырышы иштен сырттан келген коноктурго, айтор туристтердин келгенде дагы кооздук берип, мындайча айтканда шаарды көрк көбүлөйт. Мына ушинтип өзүбүздүн жеген тамакшыбыздан калган калдыктарды ыргытып ийип, бул албетте көнүм жатат кайланган. Биз ойлойбуз, Таштанды болду, эч нерсеге кереги жок Таштанды деп. Эптеп баягы көзүбүз көрбөгөн жерге ыргытып жоготуп салуу керек деп ойлойбуз. Жок. Таштанды бул эл чогултуп берген бекер келген сырё. Мындайча айтканда бул тамакаштын калдыктарынан ошол эле боо жаткан полигондун баарысындагы салафан, ошол эле желим бөтөлкөнүн баарысынан кайрадан көп нерселерди чыгарса болот. Бүгүнкү күндө Каракол шаарындагы полигондун акыбалы мына ушундай. Илгертен бери жатып айтор 95% толуп калган. Эми ошол Таштанды кайра иштетүү үчүн атайын Каракол шаарында полигондун жанына мындай чоң ишкана куруп, бул жерде Таштанды иргөөчү атайын станоктор орнотулган. Эми бул жерге Таштандылар мынтип полигонуна жатпайт. Шаардан чыккан таштанды алып келет дагы бул жерге төгүп, ичинен иргеп, сорттоп, жанагындай керектүү нерселерге бөлүп чыгарат. Бул биздин таштанды кайрадан иштетүүчү заводубуздун сортировочный линиясы. Бул жака таштанды алып келип, бул жака таштайбыз дагы. Ушу менен өйдө карай тиги шахтный отсекке жиберебиз. Жана шаардагы таштанды жүктөп келген КАМАЗды арты менен кирип бул жака төгөт экен да? Арты менен келип дагы бул жака төгөт дагы. Бул жакта өзүбүздүн погрузчигибиз бар. Погрузчигибиз бул жактан приемкага подача берип турат. Анан ушундан ары өйдө карай биринчи отсекибизге кетет. Биринчи киргиз.
O birinci şahtada 4 kızmatkerlerimiz emgektenet. Bul jaktan bolso azır gelgende negabaritterdi, бетондорду, жана пенёкторду чоң кирип кетип, ал жакта азыр жүрсөңүз меске көргөзөй. Бул жакта разрыватель пакетов деген бар. Эң негизгиси биринчи этапта ушул кирип жарып токтотуп калбаш керек да. Чоң бетондор кирип кетпеш керек ушул жака. Анан бул жака келгенде пакеттерди жарып жана кум топурактарын бөлүп алат өзүнчө. Биринчи отсектен чыкпадыбы? Ал жактан бул болсо лентабыз менен келет дагы. Муу барабанны сетага берет. Bu barabandan bolso, janagı kum topraktardı razrıvatel paketov jarıp çıkpadı. Oşolordu prosiyivat etip bul jaktan özünçe alıp bölöt bul jağı. Bul prosiyivat etet dagı mındagı janagı kara topraktar, pişivoy atkottor ушул жагы аркылуу кетет дагы. Бул болсо удобренияга биогумус иштеткенге да мүмкүнчүлүктөрүбүз болот. Күнөс каналдарга да бергенге жакшы шарттар болот. А мунусу ошол барабанды тазалап турат окшойт. Барабандын барбайсызбы? Мол, тегеректер кээ бирде бүтөлүп калат да. Бүтөлүп калган учурлар да. Мол менен камсыз кылып алып кайра кошуп турабыз мына баякта. Бул жактан кеткенден кийин бардык. Бул жакта 14 киши эмгектенет. Бул шахталарыбызга ар жактан келгенден кийин сортировать этип кагазын өзүнчө PET бутылкаларды өзүнчө кылып бөлүшөт дагы. Мына мындай болсоңуз, баякта тартып койсоңуз. Толгондон кийин астында болсо өзүнчө биздин ёмкасттар болот. Ошол жакка мындайдан түшүрүп турушат. Булар эми ошондо бул жакка эмнелерин бөлүшөт? Ар бири ар башка ар кандай кылып бөлүшөт. Мисалы үчүн кагазды өзүнчө кылып бөлөт, пакеттерди өзүнчө бөлүшөт, баклажкаларды өзүнчө бөлөт. Ар бир киши турган киши бая бөлүшө алат да, бирөө жалаң пакеттерди алат, бирөө жалаң кагаздарды алат дегендей. Ооба, аны азыр биздин адистерибиз бир 10 күн аралыгында келет. Бул сортировочный линиябыз болсо бүткөн убактысы азыр тока подключениясы эле калды. Азыр биз трансформаторубузду коюп бир 10 күн аралыгында 380 вольт подача берсек эле муну испытание кылабыз, адистер келет. Мунун ар бирөө болсо отключение болот да мындай. Коопсуз менен камсыздандырылган. Эгерде чоң тетиктер кирип калып же тандалбай турган болсо, кандайдыр коопсуздук жарата турган болсо, анда ар бирөөндө өчүрө турган мүмкүнчүлүктөр болот. Анага акыркы табында темир дегендер бар, айнек дегендер бар. Откоттордон келгенде могу магнитный сепаратор деген ушул болсо темирлерди иргеп алып турат. Аны дагы өзүнчө бир бул жака техника коебуз дагы темирлерди өзүнчө иргеп алып турабыз. Аны магнит өзү иргеп алат дагы башкандардын баарын ар жагына чыгарат. Дагы республиканский бюджеттен каржыланган 135 миллион бул ангарды дагы салуу этабында 2 айда салып бүтүштү. Анан сизге жана айтпадымбы, таштандыларды зона складированиядан алабыз да прессовать этип переработкага алып кетебиз. Ошол жактан иштетебиз андан ары. Биз азыр Каракол шаарында 2022 жылдын февраль айында ишке кирген ПЦР анализ алуучу лабораторияда турабыз. Бул жерде абдан заманбап бардык шарттарына жооп бергиле болуп салынган. Андыктан кирүүсүнө сөзсүз түрдө мындай халаттарды, вирустук бакелаларды баарысын туура кийиш керек. Мунун эң бир өзгөчөлүгү, эң жакшы болгону бул шаардын, айтор облустагы бардык ушундай вирустукту аныктай турчу, ПЦР тапшыруучу, анализ чыгаруучу лаборатория. Баягы 2019-2020 жылдагы карантин убагында бул лаборатория жок болгондуктан бул жердеги облустагы ошол жабыркан адамдын баарысынын анализдери тээ Бишкекке чейин кетип, көпкө чейин кармалып ушундай оор болгон. Бүгүнкү күндө бул лаборатория ачылганы бардык көлдүн тургундары, шаардын тургундарынын баарысы ушул жака келип анализдерин тапшырып 4-5 сааттын ичинде эле колуна жыйынтыгын ала алышат. Азыр биз кененирээк бул лабораторияга токтолобуз. Бул лаборатория негизинен экиге бөлүнөт. Чистая зона, анан грязная зона болчу. Пациенттерди биз грязная зонадан кабыл алабыз, чистая зонадан персонал да киришет да. Бул жактан пациенттер киришет. Пациенттер киргенден кийин бул жака келип пациентти отургузуп мына бул жерден регистрация кылабыз. Бул жерге регистрация кылабыз. Себеби деген бизде азыр айлап программасы саламаттык сактоо министрлиги электрондук здравоохранение деп коет, ошол бизге айлап программасын киргизбешкен. Азыр бизде эле эмес, жалпы республика ошол менен иштеп жатат. Биз дагы ошол айлап программасына киргизип, ал жерден айлап программасынан пациенттин, то есть автоматический
пинди вайт этсең дагы, фамилияны вайт этсең дагы автоматически ошол жарандын жашаган жери, жарандын кайсы жерге кайсы жерде туруктуу жашайт ошонун бүт бардыгы компьютерге чыгып берет. Анализдерди жасап, андан кийин ошол күнү түштөн кийин где-то 2-ден кийин болуп калабы, анализдерди результаттарды чыгарып беребиз. Анализдерди жөн эле ары бери көтөргөнгө болбойт. Биз режимный лаборатория болгондуктан биз мына мындай кылып окошко аркылуу өткөрүп беребиз. Өзүңүздөр өткөнгө болбойт, а? Биз өзүбүз өткөнгө болбойт, окошко аркылуу өткөзүп беребиз. Мисалы, мен бул жерден прием кылсам, тигил жакта жашаган, жасаган кыз, анализ жасаган кыз башка болот. Окошко аркылуу анализдер только окошколор аркылуу өтөт. Бул лабораториянын негизи салынышы каржылаган Азия өнүктүрүү банкы жагынан анан саламаттык сактоо министрлиги жагынан каралды. Негизи 14 миллион 800 миң сомго түзүлдү өзүнүн салынышы. Андан кийин 5,5 миллионго жабдыктар да алып берилди. 21-нчи жылы салып башталды. 22-нчи жылы февралда уже жумушка киргизилди. Балдар өлкөнүн эртеңки келечеги дейт. Жаңы чоңоюп келаткан баланын гений болуп, акылдуу болуп чыгышына анын мектепке чейинки даярдоодогу алган билими, тартиби, тарбиясы айтор чоң роль ойноп таасирин тийгизет. Каракол шаарындагы дагы бир чоң жетишкендик бул анда курулуп жаткан 120 орундук балдар бакчасы. Бул жерде мурда союз убагында курулган бала бакча болгон, бирок ал ушунчалык авариялык абалга жетип калгандыктан республикалык бюджеттен акча бөлүнүп, бүгүнкү күндө мындай жаңы бала бакчаны куруу иштери жүрүп жатат. Мунун бүткөрүү иштери ушул жылдын аягына чейин декабрь айларына толук бүткөрүлүп, 120 орундук бала бакчага эшигин ачат. Мында жалпысынан 15ге жакын кызматкер жумуш орду менен камсыз болот. Каракол шаарындагы номер 11-чи гимназия мектеби чындыгында абдан жакшы сапаттуу билим бергендиктен бул жакта окуучулардын саны абдан көп. Өзүнүн батыру сыйымдуулугу 900 окуучуга ылайыкталса дагы бүгүнкү күндө 3000ден ашык окуучу билим алып жатат. Андыктан бул мектепке батпагандыктан жанына кошумча корпус курулуп жаткан экен жана ошондой эле ашканасы дагы капиталдык оңдоп түзөөдөн өтүп жатат. Ошондо башталгыч класстарыбыз 3 сменада окуп жатат. Ошондуктан жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө, билим берүү министрлигине дагы бизге кошумча имараттын керектиги тууралуу бир нече ирет кайрылуулар болгон. Мына ушул кайрылуубуз туура кабыл алынып, жергиликтүү бюджеттин эсебинен каражат бөлүнүп, жергиликтүү шаардык кеңеш ошо колдоого алып, өткөн жылы 2022 жылы бюджеттен акча каражаты бөлүнүп келди дагы. Анан мына бүгүнкү күндөрү мектебибизге кошумча имараттын корпусу курулуп жатат. Өткөн жумада капсуласы салынды, фундаменти мына курулуп бүтүп калды. Бул абдан бизге керек болчу, себеби класстагы балдарыбыздын саны 45-50 балдар окуп, анан кийин 3 сменада 6 күндүк режимде окуйбуз азыркы таптачы. Анан азыр эми тапшырма коюлуп атат курулушчуларга дагы, мэрия тараптан айтылды жаңы окуу жылына карата курулушту бүтүрүп бере аласыздарбы деген. План боюнча бүтүрүп беребиз, августтун 15-ине чейин ишке киргизебиз деп сөз берип жатышат. Анан эгерде ушул жаңы окуу жылына имаратыбыз курулуп бүтүп калса, абдан жакшы иш болот эле, себеби бул жалпы окуу процесси жүрүшүнө дагы абдан жакшы таасир этет эле. Ошол эле мезгилде шаарда бизде 10 мектеп болсо, ошол ар бир мектеп ашканасы капиталдык ремонттон өткөрүлүп, этап этабы менен кезеги менен ысык тамакка проектисине киргизилип жатат. Бул алкакта биздин мектеп дагы ошо кезеги келип, өткөн жылы дагы эле жергиликтүү бюджеттин эсебинен 1,300,000 сом каражат бөлүнүп берди ремонт иштерине. Сметаны өзүлөрү даярдашып, тендер өткөрүлдү дагы. Жыйынтыгында мына ноябрь айында ремонт иштери, капиталдык ремонт иштери аякталды. Каракол шаарындагы жашоочуларды жумушсуздуктан арылтуу үчүн атайын швейный цех ачылган. Бул цехте мындай бардык кийимдин түрлөрүн тигишет. Муну көбүнчө биздин ички рынокко, базарларга чыгарат дагы, жана мына сырткары сыртка экспорттошот. Бул экспорттоо Орто Азияга, Казакстанга, коңшу өлкөлөргө чейин экспортолот. Ал эми бул жерде жалпысынан 250 адам жумуш менен камсыз болушкан.
bir cumada 6 gün işteşat dağı, ertemenki 8'den 6'a çeyin. Arasında uşul jakka gelip, az vaqt bolsa da köp temir yürüngönler bar. Oşonda ejelikten sorap körüli, salmas bejike. Siz bu tigüçülükkö kaçan geldiñiz, bul jakta kançadan beri iştep jatasız, jana şarttar kanday? Мен ноябр айынан бери иштеп атам. Ошо жактан үйрөндүм. Тетякта өзүнчө линия бар. Ошондон үйрөнөбүз. Анан бияка деген уже операционный болуп иштеп баштайбыз. Бир изделяны 4-5 киши бөлүп иштейбиз. Например, мен азыр жумушум распашлалка. Распашлалка бул аякты кетирүүчү жумуш да. Ал эми айлык майнасы? Айлыгыбыз жакшы буйурса. Азастан көйүп келтат, анан кечикпейт. Ашып кетсе бир күн ушундай эле да, а так нормально 2 мал ысык тамак ичебиз. Бул ошол тигүүчү жай 2022 жылы өнүктүрүү фондунан акча каражатынан 30 миллион сом акча каражат бөлүнүп берилип, мунун максаты ушул Каракол шаарындагы жумушсуздукту азайтуу максатында ошол Караколго бөлүнгөн 30 миллион сом акча каражатты ушул ишканага бергенбиз. Булар ошол этап-этап жыл-жыл менен төлөп беришет. Бул эми бул жерде бир 10дон ашык түр кийим тигилет. Албетте бул Кыргызстандын базарларында сатылат, бирок эң негизги басым бул экспортко кетет. Ысык Көл кинотеатры. Шаар болгондон кийин сөзсүз түрдө андагы инфраструктура өнүгүп, элдер үчүн, андагы тургундар үчүн албетте шарттар жакшы каралат. Жумуштан кийин ар бир бул шаардын тургундары, жаштар, өзгөчө улуу муундагылар деле болсо деле, баягы жумуштардан кийин үйлөрүндө же эс алуу күндөрү келип, мындай эс алысы келет. Каракол шаарында былтыркы жылдагы эң чоң ачылыштардын бири бул Ысык Көл кинотеатры. Бүгүнкү күндө абдан жаңы ачылгандыктан эл көп болуп жатат. Бардык азыркы жаңы чыккан кино тасманын баары бул жакка келет дагы. Бул жакка келип көрөм дегендер сөзсүз түрдө алдын ала залдарды бронь кылып, орундарды алып коёт дагы. Ар бир билетти 200 сомдон алып өзүнүн жакындары менен келип эс алганы бул жакка кино көргөнү келе беришет. Чынында эле Каракол шаарында кинотеатрда кино көрүү бир эл аябай сусап калган экен. Анан ушул мурунку кинотеатрды ушул биздин жеке ишкер Бараков Акбар ушул жерди ижарага алып жандандырып баштаган. Анан биз дагы баягы бир тарапта тура бербестен ушул өнүктүрүү фондунан 18 миллион сом акча каражат берилип, бирок бул ишкердин бир болжолдуу түрүндө бир 40-45 миллион сом акча каражат кетти. Толугу менен киргизип бул жерде 6 зал ачылган. 6 залда ошо мини-мини кылып залдар, ошол ар бир 6 залда эми чындыгында элдер көп келип, эс алуу жайынан келип, бир кино көрүп, эс алып анан кетет. Билесиздер, Каракол шаарында бир мындай түнкү клуб, кафе ушундай эле болуп калган эс алуу жайлардан. Ушу кинотеатрга чындыгында мурунку муундун жашоочулары абдан бир сусап калган максатта ушул мынакей жакшынакай кинотеатр ачылып турат. Бул жерде бир 100 жакын рабочий жумушчу камсыз болгон. Бардык жерде көйгөй бар экенин айтпаса да белгилүү, бирок Каракол шаарында дагы бир эки көйгөйдү айта кетсем, ушул Каракол шаарында, Каракол шаары бул Ысык Көл областынын борбору болуп эсептелинет. Бизде ушул Каракол шаарында больница, оорукана бир мындай жетишсиз деңгээлде болуп келатат. Анткени Каракол шаарынын эле элине камсыз ай турган оорукана эмес, бул азыркы ушул Түп, Ак Суу, Жети Өгүз, даже Тоң районунан келип ушул дарыланууга болот. Бир жалпы кандай бир оорулар болуп калганда, жанагы сасык тумоо, ар кандай оору болуп калганда ал жерде жататуучу жатаканага жетпейт. Анан көп жыл мурун салынган имарат мындайча айтканда бир авариялык абалга келип калган. Бир ошону мындай жакшы облустук оорукана бул.
Бул жерде облустук ооруканада бир мурун салынгандыктан имарат мескилиги жеткендиктен бул биринчиден, экинчиден бир баягы кайра жаңыртып эле салганга ошончо акча каражат кетет да. Себеп дегенде бул каражат албетте бул көп каражатты талап кылат. Бирок билесиздер, эң биринчи байлык бул ден соолук. Ошол элге ушул жагынан шарт түзүп берсек деген ойдомун да. Бул биздин эң негизги көйгөйлөрүбүздүн бири. Ошондой эми шарт түзүү үчүн эмне кылыш керек болуп атат? Шарт түзүү үчүн бул оорукананы жаңыртып, жаңы салышыбыз керек. Ошону менен бирге ошол экинчи көйгөйдү айткым келип жатат. Бул ушул билим берүү жаатында берейин деп жатам. Себеп дегенде билесиздер, ушул Кыргыз Республикасында мамлекеттик ушул жогорку окуу жайга тапшыруу тест бар. Мындайча айтканда, башкача айтканда ОРТ деп айтылат. Ошол ОРТ-га тапшыруу ушул регион менен Бишкек борборубуздун столица борборубузда өтүүчү балдын проходной баллы бир уровеньге коюлуп калган. Мен жөнөкөйлөтүп бир мисал катары айтсам, бир бала ушул университетке өтүш үчүн 120 балл ала турган болсо, Караколго да 120 менен өтсө болот, Бишкекке да барып жогорку окуу жайга өтсө болот. Башкача айтканда, ушул региондогу баягы ата энесинин эң күчүү балдары дегендей регионго кала турган балдар албетте 120 балл алган Бишкекке окугусу келет экен да. Ошон үчүн региондогу окуу жайлардын баардыгы бир студенттерге абдан бир суусап турган учур. Анткени көп биздин ушул мына Ысык Көл мамлекеттик университетинин азыр жакшы болуп келатат, мынакей акырындык менен өнүгүп келатат. Бирок ушул балды регионго өзүнчө бал коюп, анан биздин борборубузга өзүнчө бал коюга турган болсо, баягы бир жерге эле студенттин баарын топтоп алыш эмес, бул ар кайсы жакта окуп, ар кайсы жактан тажрыйба алат деген ишенимдемин да. Ушул жагын бир жаатында билим берүү министри ушул жака бир жакшы көңүл буруп берсе, анткени ата эне, конечно, баласын жакыныраак болсо экен деп тиленет. Кичүү баласы же жалгыз баласы болсо, ал эми бала Бишкекке борборго барып окугусу келет экен. Бул жерде дагы бир маселе, абдан бир орчундуу маселе бар. Кандай учурда боло турган айылдан бүтүп келаткан окуучу тесттен өтпөсө бул университетке өтпөйт деген сөз эми мындан кийин келечеги жок деген сөзгө барабар. Дыйкан болуш керек же бир разнорабочий болуш керек деген маселе. Контрактка да өтө албай калышкан. Бюджеттикин эми туура түшүнсө болот, жакшы окугандар баягы бекер окуш керек, ал эми жакшы окуй албагандар акча төлөп окуш керек деп бул Европа же болбосо Америка жактын методун алганда, ошол учурда баягы окуучу жаңы абитуриент болгондон кийин албетте баардыгы университетке тапшырып кетип атса, ал бала айылда калгысы келбейт. Анан бул мигранттардын да саны ошондон өсүп атканы дагы бирден бир себеби деп эсептейм. Экинчиден, биздин Каракол шаарында ушул мамлекеттик университетте мурун 12 миң 13 миң студент окуй турган болсо, азыркы учурда бир 3-4 миң эле студент окуйт. Билесиздер, Каракол шаарында өнүгүү чекити долбоор ишке ашкан. Ошол долбоордун негизинде биринчи этапта ушул долбоордун бардык наркы 2 миллиард акча каражат бөлүнгөн. Бул жерден биринчи этабында ушул 885 миллион сом акча каражат бөлүнүп, ал жерге тиешелүү жумуштардын баары жасалып бүткөрүлүп, ишке бердик, Кудайым буюрса. Эми экинчи этабында буюрса биздин жасай турган жумуштарыбыз, алдыдагы пландарыбыз 1 миллиард 385 миң акча каражат бөлүнгөнү турат. Бул акча каражатка жасала туруучу ушул Каракол шаарындагы негизги жумуштар болуп, ушул биздин Каракол шаарга стадион, андан сырткары футбольный футбол жана баскетбол ойноп турган спорт зал, андан кийинкиси ушул эс алуу жайларды реконструкция иштерин жүргүзүп атабыз. Бул эс алуу жайына Пушкин паркты капиталдык ремонттон өткөрүү, ал эми Каракол суунун жээгине 2.5 километрге жакын жерди набережный парк ачуу, 500 месталык школ нефтяник аймагына салуу, андан сырткары зоопаркты кайра ремонттоп ишке берүү ушул планыбызда турат. Анан акыркысы ушул Каракол шаарындагы 7 көчөнү капиталдык ремонттон өткөрүү. Бул элге шарт түзүү максатында.
Жай болобу, кыш болобу, төрт мезгилде тең балатлар жап-жашыл болуп шаарга көрк берген. Ошол эле төрт мезгилге карабай туристтерди өзүнө чакырып, батырып, айтор сулуулугу менен суктантып келген Каракол шаарынын жашоосу мына ушундай деңгээлде улаанып жатат. Ал эми биздин шаар долбоору бул аталган Каракол шаарынын өзгөчөлүктөрүн, ошол эле учурда кемчиликтерин дагы чечилбеген көйгөйлөрүн жана жетишкендиктерин чагылдырып бергенге аракет кылдык. Аты жөнүм Асылбек Байелиев. Биздин шаар долбоору менен келерки шаарларда көрүшкөнчө, сак саламатта, аман туруңуздар.